Исекулде 6-чы кыргыз орус экономикалык форум өтүдү. Иш-чаранын катышуучулары органикалык азык-түлүктөрдөн тартып уз чеберлердин кол өнөрчүлүк буюмдарына чейин куралат. Дагы бир форум органикалык экспо Борбордук Азия деп аталган аймактык иш-чара 20-сынан баштап 22 сентябрга чейин өтөт. Коопсуз жол менен өстүрүлгөн продукциялар, жашылчалар, жемиштер, өрүк, алма, алмуруттан баштап кургатылган жемиштер, жаңгактар, ширелер, кыямдар, консервалар жана пасталар, дары чөптөр, чайлар, бал жана арып продуктылары жана башкалар коюлат. Айтмакчы, жакында эле агроөнөржай комплексинин ассоциациялары Кыргызстандын айыл чарбасын өнүктүрүү максатында Альянска биригишкен. Альянс президентин агроөнөржай комплексин колдоого алуу боюнча жарлыгынын негизинде түптөлгөн.